Лаболор бүгүнкүгө карата баасы. Бүгүнкү күн жекшемби, 6 апрель. Ош Чапалак унаа базарындабыз. Азыр сиздерге лаболор кандай болуп кетти баасы бир жуманын ичинде айтып берели. 18 жылкы лабо, идеальный состояние дейт. Акчасы канча болуп тур мунун? 660 миң дейт. Чу дегенде 600дөн баштадык. 660 миңи дагы бар. Канча болот болуш, байке? Ичине түшүп ыңгайланыштырып берет экен. Монитор бар экен. Камера регистратор дагы бар экен. Көрдүңүздөр, э? Кийинки лаболорго да өтөлү. Мына лабоңуз канча? Жок, биздики эмес. Сиздерде эмес. Ал жакта бир Дамаз бар экен. Дамаз турганча кетели, э? Байке, акчасы канча? 800? 230 экен. Кайда 8 болуп кетти дейин дедим эле, 2001 жыл экен. Ланос сиз дегендер, Ланос, Дамаз дегендер аябагандай көп да. Сурап калышат бизде. Дамаз де көрдүңүздөр, э? Бай, силердеби, шеф? Канча акчасы? 510 мына, тартап. 510 экен. 5 перегон, 102 миң пробег. Аха. 510. Көрдүңүздөр, э? Тез жарыя. Музча, бул дарабы? 510 экен, көрсүлөрбү? 12 жыл. Газ. Ушул лабо сүйүүчүлөр үчүн чарчап калсак дагы тартып коелу, баасын айтып коелу деп аракет кылып атабыз. 2013 жылкы лабо 435 миң дейт. Боло турган ценасы канча болот, байке? Акчасы канча болуп атыр? 305 миң дейби? Лабо 99 экен жылы, газ. 305 экен. Акчасы канча экен мунун? Акчасы канча экен билбедиңиздерби? Келбеди, эми керек болсо тартып алгыла. Арзан эле болуш керек акчасы. 4 күрчөк экен. 2018, 650 миң дейт. Андар. Лабодагы азыр койду, эчки торпо, андай мындай нерсени базарга алып барганда аягына пайдасы тиет. 2013. Акчасы канча тууган? 550 миң дейт. Мына лабо болсо 530 миң деп атыптыр. 2016 экен. Дамаз дагы бир бар экен. 170 миң экен. Бензин. 98. Тез жарыя. 2014, 400 миң акчасы. 430, 400 миң. Баасын жазып койгонсузбу? Онда тура туруңуз анда. 2020 жылкы экен, газ. Жаңылышып башка бааны айтып коюшум мүмкүн. Жаңылышып башка бааны айтып койбоюн дейм да. Мен ошончо лабом өтөбүз да. Ака, болушу канча болуп калат, байке? 700 кеми бар. 700 кеми бар дейт. 700 кеми барбы? 20 жыл экен. Туугандар. Аябагандай кымбат го, эмне деп эдиңиздер? Кийинки унааларга таап өтө кайсы? Нолбу? Мунуңуз канча? 2014. Жылы 14 экен. 08, ардактуу көрүүчүлөр, газ жүрө турган. 400% болушу. Акчасы болсо 400 миң экен. Кыскадан жа узундан экен, а? Узундан экен, көрүүчүлөр. Борт узундан экен. 400 миң дейт. Бас. Чалыңыздар. Алсаңыздар болот. Дамаздын жиниси бар экен, жаңыз. 2020 жылы свежий газ экен. Свежий газ менен жүрөт экен. Канча акчасы? 620бу? 620 миңден дейт, көрүүчүлөр. Өзү кылып алабы? Ками барбы? Канча кам? Ками азмаз экен. 2018, газ экен бул да. Лаболор бияка тизилип кетиптир го бияка. 10-жылкы, газ, 460 миң дейт. Канча кам могу? 620 кем бар дейт. 18 экен, газ. Лабо канча, байке? Я. 399, 300 миң дейт. Могу канча экен? 300. Сиздикиби? 300 миң дейт, 95 экен жылы. Базарда баалар ушундай. Дээрлик Ош Чапалаган базарындагы лаболордун, дамаздын баасы ушундай. Көрүүчүлөр, жакшы туруңуздар, амандыкта туруңуздар. Сиздерге жакшы жакшы лаболордун баасын айтып бергенге аракет кылдым. Siz qo'shmangin, nima siz aytgan beraman.